Салам достор, Даамдуу тамактар каналына кош келиңиздер. Биз бүгүн кышкыга алчадан компот жасап жатабыз. Эгер кызык болсо, анда биз менен чогуу бирге болуңуздар. Биз болжол менен 20 килограммдай алча сатып алдык. Өңү кып-кызыл эмес, бирок аябагандай таттуу, кычкыл эмес алчалар экен. Бардыгын тазалап, жууп, даярдап алдык. Жана ошондой эле 3 литрлик банкадан 15 банканы таза жууп, болжол менен 15 мүнөттөн бууга кайнатып алабыз. Ар бир банкага сала турган алчаны таразага тартып алдым. 1,5 килограммдан 1 кило 700 граммга чейин салсак болот. Алчанын өзүнө жараша болот. Эгер таптаттуу кып-кызыл алчалар болсо 1,5 килограммдай, ал эми кычкылараак болсо 1 кило 700 граммдай салсак туура болот. Кумшекерди дагы алчанын өзүнө жараша кошобуз. Эгер таттуу болсо азыраак, кычкыл болсо көбүрөөк. Мен ар бир банкага 400 граммдан салдым. Мына ушинтип бардыгын даярдап алдык. Эми кайнаган сууз дагы бир аз шарактап кайнап чыкканда үстүнө куюп, дароо жаап салабыз. Сууну толтура куюп, капкактарды да 5 мүнөттөй кайнатып, андан кийин дароо бурап жаап салабыз. Банкаларды көмкөрүп, түйүндөгү кумшекерлерди жакшылап аралаштырып алабыз да, эми үстүн жылуулап жаап, бир суткага коюп коебуз, андан кийин салкын жерде кышка чейин сактап коебуз. Достор, мына ушинтип биздин алчадан жасалган даамдуу компотубуз даяр болду. Эгер менин видеом жакса, пайдалуу болгон болсо, лайк басып, комментарий калтырганды унутпаңыздар. Каналыма катталыңыздар. Көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.